Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Алатоо 24-түн Алатоо Лайв программасы эфирде. Биз бүгүн сиздер менен бүгүнтөн жаңы эле башталган салттуу музыка жумалыгы тууралуу сүйлөшөбүз. Азыркы тапта Улуттук тарых музейинде 9-чу эл аралык ыр би фестивалынын ошондой эле конгресси өтүп жатат. Бул жакка 10 ашык мамлекеттерден түрдүү маданият өкүлдөрү келген. Бул жылы башка буга чейинки өткөрүлүп жүргөн иш-чаралардан айырмаланып, эл аралык деңгээлде өткөрүү планы каралган. Азыркы тапта биз бүгүнкү ушул жумалык жөнүндө кененирээк маалымат алуу үчүн Улуттук Илимдер Академиясынын президенти Мурат Жуматаев агай менен баарлашабыз. Саламатсызбы агай? Алгач ушул негизги 18 жылдан бери өткөрүлүп келе жаткан иш-чаранын тарыхына токтолсок да, башында кандай өтчү эле, анан кантип ушундай бүгүнкү күндөгүдөй ири масштабтуу деңгээлге жетти? Жакшы болот. Өзүңүз айткандай, мындай фестиваль 2018 жылдан бери өткөрүлүп келе жатат. Эми жана бул фестивалдын башында кинотасмадан да көрдүк. 2004 жылдан башталган экен идея. Ушундай фестивалдарды өткөрүү жөнүндө идея да. Мына ошол келип анан кийин 2018 жылы жогорку кеңештин атайын токтому бекитилген 25 апрелде жыл сайын ушул салттуу музыка күнүн белгилөө жөнүндөчү. Буга Улуттук Илимдер Академиянын кандай тиешеси бар деген да сөз болушу мүмкүн да. Кеп ошо 2018 жылды 17-18 жылдары Улуттук Илимдер Академиясында ушул салттуу музыканы менен алектенген искусство таануу бөлүмү түзүлгөн. Ошо бөлүмдө азыр ушул ал бүгүнкү фестивалдын мындай демөрчү деп айтпайм, мындай демилгечиси болуп жүргөн искусство илимдеринин доктору профессор Роза Саннаманова ошо бөлүмдү жетектеп, анан мындай жөн эле өнөр катары эмес, бул илим катары буга көңүл бура башташкан да. Анан ошондон кийин бул комплекстүү иш алып барып, анан улам 18 жылы академияда өттү, 19 жылы өттү, 20 жылы өттү, анан улам масштабы көбөйө баштады. Ошо академияга эле чет өлкөлүктөр келип катыша баштады да. Анан кийин мына быйылдан баштап бул конгресс деп аталып, көп өзүңүздөр көргөндөй көп өлкөдөн катышуучулар келди. Анан бул жерде салттуу музыка гана эмес, мына манас өнөрү да ал эмес, тиги мына салттуу музыка комуз менен болот эмеспи, көбүнчө комузду жасоо өнөрү дагы мына өзүңүздөр программада көргөндөй ошол секциялары пайда болду да. Анан мына биздин эки институт, биринчиден Жамгырчынов атындагы философия институту, анан кийин Айтматов атындагы тил адабият институту дагы ушул кызматкерлери ушул конгрессти өткөрүүгө катышып атат. Негизи эле ошол жаңыдан түзүлгөн бөлүмдүн институтуна музыканы жана жогоруда сиз айтып өттүңүз, негизи эле музыка маданият өнөр катары эмес, илим катары изилдеп, анын үстүнө түрктөш ушул тектеш элдүү түрк тилдүү мамлекеттердин баардыгына жайылтып, аны кошо тажрыйба алмашып, ушул элдин аны менен катар каада салтын жайылтуу да. Мына ушул багытта кандай иштер жасалат? Бул жыл өткөн сайын программа тереңдеп, анан башка мамлекеттерге эстафета катары берилеби? Кантип жайылтууга дагы пландар бар келечекте? Эми жайылтуу пландары каралып атат. Эми азыр көрүп атасыздар, баягы дүйнөдө дагы ар кандай окуялар болуп атпайбы, кээ бирде кыйынчылыктар болуп атат. Албетте, ушу түрк тилдүү эле эмес, башка дагы өлкө негизинен эле баягы салттуу музыка, ар бир улуттун өзүнүн салттуу музыкасы болот, анын окшоштуктары да болот. Ошон үчүн ошол жагын мындай терең караган мына ушул бүгүнкү конгресстин жыйынтыгында дагы атайын бир могу илимий китеп чыкмакчы да. Ошол келген биздин конгресске келген илимий изилдөөчүлөрдүн, башкалардын жазган докладдары, макалалары чыга турган дагы бир жыйнак болот. Жыл сайын ошол жыйнак немесинен, эсебинен, анан жылдын аягында дагы ушул биздин могу салттуу музыка бөлүмү башка Казак Республикасынан, Өзбек Республикасынан башка изилдөөчүлөр менен кошо мындай илим жаратып атат. Ошолордун негизинде
Мен ойлойм, жыл сайын баягы жаңы мазмунда, мындай өскөн мазмунда ушул иш-чара улантылат деп ойлойм. Негизи эле ушул сиз айтып атпайсызбы, жыл сайын улам жаңылантып турат деп. Быйыл мына биз билгенден музыка терапия, башкача айтканда ушул адамдарды психологиялык жактан музыка менен дарылоо, ошолорду даярдоо, алардын аң сезимин, руханий сезимдерин күчтөндүрүү. Ошондой эле негизи карттарга кайрыла турган болсок, бул өнөр адамдарын ошол бүтүндөй бир мамлекеттин алдыга умтулуусуна, кандайдыр бир башка нукка бурулуусуна жарчы катары да пайдаланышканда, ушул азыркы тапта ушул багытта кандай иштер жасалат? Туура мына азыр мындай болуп атпайбы, баардык эле материалдык нерсе менен байланып калган болуп атат да. Көрсө баягы мына батыштын өлкөлөрүндө эле көрүп атабыз, аябай материалдык эмес, бирок негедир баардыгы жакшы болбой атат да. Демек баягы дух, ошо менен байланышкан нерселер, анын ичинде маданият, көркөм өнөр, музыка, бардыгын философия, ошолордун баарын бир алып жүрүш керек экен. Ошон үчүн мен ойлойм, мына бүгүнкү иш-чара ушуга жооп берет. Биздин өлкөнүн дагы мына кыйынчылыктарга туруштук берип, кыйын учурду мындай өтүп кеткенге жардам берет деп ойлойм. Чоң рахмат атайын убакыт бөлүп биздин баарлашууга катышып бергениңизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн эле өлкөдө башталган салттуу музыка жумалыгынын алгачкы күндөрүндө баарлаштык. Мындан ары Ала Тоо 24 каналы күн сайын, эртең мына дастан күнү, андан сырткары спектакльдер коюлат, кол өнөрчүлүктөр, мындан сырткары көп музыкалык инструменталдык аспаптардын жасалуу тарыхы, аларды эл аралык деңгээлге көтөрүү, мына ушул темалардын тегерегинде кеңири иш-чаралар өткөрүлөт. Мунун баардыгын Ала Тоо 24 каналы түз алып чагылдырып турат, андыктан биз менен болуңуздар.